Демилгечи. Иные преступления против государственной или муниципальной службы дегенди түшүндүрүп бериңизчи. Урматтуу коллегалар, урматтуу коллега, ал деген, урматтуу, ошол жерде иштеген, допустим, муниципальный кызматта иштеп жаткан, допустим, МТУнун башчысы, аким, зам аким, мэр городов, ушулар болуп саналат. Мейли, балким, мыйзамыбызга макул дейли. Эмнеге террористтер, адам өлтүргөндөр, адамды зордуктагандар кирбеди бул сиздин мыйзамыңызга? Же окубадыңызбы акырына чейин? Урматтуу коллега, бул жерде Элмырза Ракиевич деп кое берсеңиз, кичине кечиримдүүрөөк болот. Урматтуу Элмырза Ракиевич, бул жерде речь идет о коррупции. Мен дагы бир жолу айтып коеюн, мамлекеттин чөнтөгүнөн уурдап келген ууру кайтып келбеш керек деген эле маселе болуп атат. Бул мурда мыйзамда, сиз генеральный прокурор болуп иштеп турганда билесиз, бул мыйзам бар болчу, бирок акырын коррупцияга шектелип келип, кайтып срок эмеси погашение кылып, кайтып мамлекеттик кызматка келип атпайбы. Мен ошону айтып атабыз биз: кызматка келбесин, ал эч кандай чектөө жок андайчы. Коррупционерде, пожалуйста, базарда иштесин, таксовать этсин, бизнес кылсын, только мамлекеттик кызматка келбесин деп атабыз. Урматтуу Элмырза Ракеевич, эмне эле мынча сиз алардын жанын тартып атасыз, мен билбейм. Айыл Сиз башка статья менен соттолгонсуз го. Айыл өкмөттүн башчысы дейли, анын короосунда төрт дарак өсүп атып, солуп калды. Айыл өкмөтү сөзсүз халатность деп жоопко тартат. Азыркы мыйзамдын ченеминде, урматтуу Элмырза Акиевич, өзүңүз жакшы билесиз да, эми сиз калп эле кычып атасыз да магачы. Калп эле өзүңүз билип туруп, мына публика ойноп атасыз да. Ну, конечно, азыр 100% айыл өкмөттүн башчылары баардыгы коррупционерлер отурат, баардыгы уруулар отурат, баардыгы ошол эч кандай жумуш жасабайт, поголовно баары уруулар отурат. Ошону биз мыйзамдаштырайлы деп атпайлыкпы, урматтуу Элмырза Ракиевич. Эми, в конце концов, перестаньте, пожалуйста. Дагы суроо: депутат тиги же бул мыйзамга пикири келишпесе, каршы чыкканга үндөгөн акысы барбы? Акысы жок. Каерде жазылып турат? Баардык жерде жазылып турат, регламент жазылып турат. Сиз өзүңүзгө жооп бериңиз. Жок, айтып атышпайбы. Урушпайлычы эми, Элмырза Акиевич. Мен билем, сиз сыйлуу генералсыз, эми некрасиво просто, мынча азыр эми элге туура эмес, негатив болуп атат. Рахмат чоң, мен сизди колдобосоңуз, колдобойм деп коюң, мен ыраазыман, колдобой эле коюңуз. Жок, мен сурай берип алайын да биринчи, колдош үчүн. Жок, мен айтып атам, үндөгөнгө акыңыз жок, сиз өзүңүзгө жооп бериңиз, бүттү. Анда дагы бир суроо: отвечала шкурный вопрос деген сөз, ал расмий тилби же жаргонбу? Эми аны сиз отуруп чыккан, сиз жакшы билесиз. Мен ар дайым айтам, мен отуруп чыкканым үчүн сыймыктанам. Балким, отурбасам, мындай даражага жетпейт элем. Жок, кандай сөз ал, отвечала дедиңиз? Ошо отурбаганыңыз жакшы болот эле өзү негизичи. Жок, жооп берсеңиз, отвечала менен шкурный вопрос дегенде, аны каерде колдонулат? Өзүңүз жакшы билесиз каякта колдонот, ошо сиз отурган жерде колдонот да. Жок, сиз тиги расмий трибунадан айтып атпайсызбы? Сиз бияка чыгып кычып атпайсызбы, анан эмне деп айтайын? Сиз чыгып кычып атпайсызбы, чыгып алып, ой, добуш бербегиле, бул туура эмес мыйзам деп. Анан эмне дейин, сизди барып кучактап алып өбөйүнбү, рахмат, Элмырза аке деп? Урматтуу төрага, анда юристиңизге суроо берип койбоюнбу: депутат үгүттөгөнгө акысы барбы же жокпу те или иной мыйзамга? Урматтуу депутаттар, бири бириңиздерди сыйлап, мындай, бул жер бийик трибуна, бул жерде өйдө төмөн сөздөрдү айткандан этият болсок, бири бирибизге сый мамиле кылсак, сабыр кылып, мыйзам. Анда, төрага, сиз жооп берип коюң, эгер мүмкүнчүлүк болсо. Депутат кайсы бир маселе боюнча каршы бергиле же добуш бергиле деп үгүттөгөнгө акысы барбы? Ар бир депутаттын өзүнүн позициясы, ошол позициясына туура келсе, айта бергенге эч ким негиз жок. Үгүттөбөйт, позициясын айтат. Жок, биз чыгып айтып атпайбыз, добуш берип койгула же добуш бербегиле деп айтып атат. Ошол туурабы же туура эмеспи? Элмирза Ракиевич, чыгып сиз үгүттөп атпайсызбы? Анан буякта эле жүрүп, бүт депутаттарды барып уговорить этип атасыз, добуш бербегиле деп. Анан могу центральный микрофонго чыгып айтып атпайсызбы, бул туура эмес мыйзам, колдобогула деп. Мынакей, азыр көрөлү стенограмманы. Жок, ошондой айтканга укугу барбы, урматтуу Укугубуз төрага? жок андай. Жок, сиз айтпа, мен төрагага жооп Ну, суроо берип пожалуйста. атам. Мен айтып коеюн, үгүттөгөнгө эч кимдин укугу жок. Өзүнүн позициясын, каршы же макул экенин гана өзүнүн позициясын айтканга укугу бар. А жалпы депутаттар Анда өздөрү чыгып алып туруп, добуш берип койгула деген дагы үгүттөө да. Бул эмнени айтып атасыз? Кандайча? Менин мыйзамыма добуш берип койгула деген дагы үгүттөө да анда. Ал мыйзамдын автору катары айтат да. А Демилгечи мыйзамга катары. каршы чыккан катары үгүттөсө болобу, добуш бербегиле деп? Мыйзамдын демилгечиси ошол мыйзамды колдоп коюуга үгүттөгөнгө толук акысы бар, мыйзамдын демилгечиси болсо. Хорошо, анда мындай кылайлы, урматтуу коллегалар, кечирип койгула мени, баягы өздүккө алдырып кетти деп атасыздар. Мен мына стенограмма үчүн, жалпы маалымат, массалык каражаттарга айтып коеюн. Бүгүн, Жеңиш Эрмолович, сиз экөөбүздүн ортобузда эгер счет кетсе, сиз 1-0, мени уттуңуз. Себеп дегенде, мага аябай эле копол тийдиңиз. Азыр дагы айтып атасыз, кычып атасыз деп атасыз. Кычып атат деген сөздү мен түшүнбөйм. Ал кычыйт деген эмне деген сөз? Абдан жакшы түшүнөсүз. Бирок азыр басылма кызматтарда бүт сиздин сөздөрүңүз жүрөт ушу: «Элмирза Ракиевич отвечала деди, Элмирза Ракиевич шкурный вопрос деди» деп. Мындан утуп алдыңыз, бирок мындай утуктун кереги жок. Мен өзүм сабырдуулугум менен бир аз чыдап койдум. Мен сизге бүгүн теңелип же болбосо сиздин мыйзамыңызга каршы чыгып атып, могул жеке сөздөрдү айткым келбейт. Ошондуктан мен дагы бир эсе жарыялап коеюн: сиз уттуңуз, бирок бул утуу убактылуу, бул жалган утуу. Чоң рахмат, менин суроом жок, жооп бербесеңиз болот. Жооп берип атып дагы капа кылып аласыз мени. Рахмат чоң. Айта турган сөз Жооп бербей эле коюңузчу, рахмат. Айта турган сөз көп таарынасызда. Сабыр кылыңыздар, урматтуу депутаттар. Мен дагы бир жолу айтып коеюн: добуш берүү жүрүп атканда чакырып үндөөгө укугу жок. Сүйлөп атканда айтса болот, ал эми добуш берүүнүн жүрүшүндө болбойт. Биринчи микрофон. Саламатсызбы, урматтуу төрага.